Ош шаары Студенттердин шаарчасында, туугандар, «Планета Вкус» ашканасы ачылды, туугандар, караңыздар. Эми бул жерде негизи тамактар аябай даамдуу экен. Биз өзүбүз бир катар даам татып көрдүк, анан силерге сунуштап атабыз. Туугандар, картага сиздер жазасыздар, Насирдин Исанов 75 деп туруп жазган болсоңор, түз эле ушул жерге алып келет. Анан оң жагында ориентир боюнча ОГПУ бар, а сол жака келе турган болсок, биофак бар. Анан юго-востоктогу жалгыз ак бура мына домдун эле биринчи этажында. Туугандар, эми жүрүңүздөр, мен силерге тамактарын көрсөтөйүн, анан менюлар менен тааныштырайын. Дагы ашкананын ичи, ремонттору, дизайндери кандай болгонун мен силерге жакшы кылып көрсөтүп коеюн. Туугандар, өзүңөр көргөндөй эле, мына ушул жерден көтөрүлүп кирип келет экенсиздер. Кирип келгенде эле мына чоң кылып мына жерге менюсун түшүрүп коюптур. Мынакей, машалла. Эс айтты, салыштырмалуу башка жактарга караганда тамактар баардыгы арзан деди. Туугандар, жүрүңүздөр, эми киребиз. Түз эле силер мына кирип келгенде мына жерге жакшы зона кылып коюптур. Ушул жерге келсеңиз, сиз досуңуз менен же тууганыңыз менен келсеңиз, мына ушул жерге мындай туруп аласыздар дагы, мындай кылып туруп битте сүрөткө түшүп коесуздар да, ичкери кирип кете бересиздер. Эми, туугандар, азыр бул жака кирели, силерге бир катар түшүндүрүп берели. Туугандар, жүрүңүздөр. Сиздер келгенде эле биринчи эле Руслан Краш мына ушул жерде барный стойкада сиздерди жылуу маанайда тосуп алат. Туугандар, караңыздар, эми өзүңөр көргөндөй эле, бир катар ремонтко, дизайнга бир катар баа берип койсоңуздар болот экен, тазалыкка дагы. Караңыздар, уже бул жакта уже туугандар, достор келип, ушул жерде чай ичип отурушат экен, мынакей, көрүп атасыздар. Анан бул жакта эжелер, жеңешкалар дагы бул тарапта экен. Эми бул жердин эң жакшы жери, туугандар, могул Ош шаары боюнча могул пицца, анан могул сушилерди эң низкий ценада кылып коюптур, бирок сапаты жакшы, качествосу зор кылып коюптур. Биз өзүбүз дагы жеп көрдүк, бизге жакты, анан сиздерге сунуштап атабыз. Туугандар, эми мынаны караңыздар. Так, мен колумду жугам. Мынакей, могул сушинин азыр мен канчалык чоңдугун көрсөтөйүн, жакындан тартып койсок болот. Мынакей, көпчүлүк жерде сушилер бар, бирок мынчалык чоң болбошу мүмкүн. Анан мына ушул суши канча десеңиздер, баасычы, Руслан, өзүң айтасыңбы же мен айтайынбы? Айтып кое бериңиз да. 199 сомго мына ушул сушилерди чекеден терип алып кетсеңиз болот экен. Азыр мен эми сушинин түрлөрүн билбешим мүмкүн, бирок аны Руслан билет. Руслан, кел, Руслан. Сушилердин кандай түрлөрү бар? Бизде холодный сушилер бар, запеченный, горячий. Мына, мисалы, бул горячий, запеченный, холодный роллдор. Бизде еще мына өзүбүз чыгарган пицца суши бар. Өтө сонун, ичинде пиццага кеткен составдын баардыгы кетет. Булар холодный роллдор, булар запеченный, горячий роллдор. Ошону ар бирине канча штуктан болот? Ар бири сегиз штуктан болот и 199 сомдон акция кылып койдук. Эми дальше дагы ушул эле цена боюнча калат. Анан эртең клиенттер көбөйүп кеткенден кийин биз келсек, 350 сом, 400 сом деп жүрбөгүн, Руслан. Мына жакта сени көрүп атышат баардыгы. Жок, 199 сомдон калат, ушул эле роллдор ошол боюнча калат. Мынакей, туугандар, эми бул жерде фирменный пицца суши дедің, а, досум? Ооба. Мынандайды мен көп жерде реклама алып жүрөм, бирок биринчи жолу көрүп атам. Бул фирменный экен, өзүнүн бренди деп дагы койсок болот экен, өзү ойлоп табаптыр. Руслан, бунун ичинде эмнелер бар, айта берелиби? Ооба. Айтчы, досум. Ичинде пиццага кеткен майонез, помидор, перец и огурец. Огурец. И кунжут, унаги соус и имбирь, васаби. Мынакей, туугандар, так, бул жакта сушилерди көрүп жегиңиздер келип кетип атабы? Эми пиццага келе турган болсок, пицца азыр свежий чыкты. Ооба. Азыр жасалып чыкты. Бул пиццаларды канча деп ойлойсуздар баасын? Айтчы, досум, өзүң. Пиццаны да бизде эң арзан цена 299 сом. Каалаган пиццаны заказ кылсаңыз болот: маргарита, пепперони, четыре сезона бар, пицца куриный, тоок эти менен. Тоок этин дагы биз баягы халал деген сертификат менен алабыз. Туугандар, эң башкысы, бул жерге келсеңиздер, халал, эч кандай ичимдик, пиво, арак, сигарет чеккен нерсе болбойт бул жерде. Биринчи кайсы жерге барып чай ичип тамактана турган болсоңуз, мына биринчи мына ушунусуна маани берип коюңуздар, силерге пайдалуу болот деп ойлойм. Анан, досум, той маселеси, банкеттер кандай болуп атат? Азыр мына күз мезгили жакындап калды, эми тойлорго заказ алабыз. Тойлорго деле ушул эле ценадан кылып беребиз, 199 сомдон сушилер. Пиццалар деле, если тойлорго коебуз десе, 299 сомдон кылып беребиз. Банкеттерге заказ кылсаңыздар болот, заранее заказ кылсаңыздар, жасап беребиз. Туугандар, көрдүңүздөр, дагы башка кандай тамактар бар эле? Негизи мен сырттан менюну көрсөттүм, азырчы сен өзүң да айтып койгун. Бизде не только баягы японский кухня эмес, бизде восточный кухнялар да бар: манты, лагман, өзүбүздүн эле тамактардын баардык түрлөрү бар. Баардыгы бар. Баардык түрлөрү. Заказдар боюнча кандай болуп атат Ош шаар ичи боюнча? Ош шаар ичи боюнча биз 1,5ден жогору бесплатный кылып беребиз доставканы, а 1,5га чейин таксиге же доставкага салып жиберебиз. Салып жибересиңер, бар. Иштөө убактылары канчадан канчага чейин? Биз эртең менен 8ден кечки 11ге чейин иштейбиз. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр, ушул жердин основатели, ушул жерди ачкан Руслан өзү жасап, өзү сиздерди тосуп алат, туугандар, көрдүңүздөр. Эми бул жакта да жигиттер азыр чай ичип атышат бир катар. Бул жак клиенттер экен, менимче. Жүргүлөчү, бир азыр живой отзыв алалы бул жакта достордон же биздин акалардан. Ассалам алейкум. Эң эле уялбаган, акча мындай кредити жок, ичинен карызы жок сиз окшойсуз. Мындай көрүнүшүңүз эми башкача, стильный болуп турасыз, ака. Жүрүңүз, бул жака отуруп алалы. Так, бул жака келиңиз. Сизден кийин Русланга өтөбүз, ака. Так, мен сизге печканы тагайын. Ака, сиз бул жерге биринчи жолу келишиңизби? Жок, дайыма келип турабыз. Дайыма келип турасыз, а? Ооба. Охо, бүгүн кандай иштер болуп атат сиздерде? Бүгүн кассабыз бар эле 900 менен. Ошо 900 өзү ушул жерде өткөрүп атат. Сонун экен, а. Туугандар, көрдүңүздөр, сиз Эми сушиси, пиццасы, тамактары даамдуу. Дайыма Даамдуу, келип жегенге сунуштайбыз. Анан акчасы дагы жакшы. Салыштырмалуу башка жактан кандай экен акчасы? Арзанбы, кымбатпы? Эми бир топ эле арзан го. Бир топ эле арзан, э? Ооба. Өтө сонун. Мынакей, туугандар. Анан жакшысы, караңыздар, эркектер өздөрүнчө, аялдар өздөрүнчө отурушат. Бул касса экен. Кассаны ушундай кылыш керек. Ака, атыңыз ким болот? Нурсултан. Нурсултан болот, а? Нурсултан акени тааныгандар болсо, бирден лайк, бирден жүрөкчөн кызартып коюңуздар. Анан мына жакта кожа кийип алып, бир красавчик, бир акебиз отурат. Ушул аке жакшы сүйлөйт деди негизичи. Ака, ошондойбу? Ака. Бисмиллахи. Сизден баштайлы, ака. Бир ушул ашкана боюнча бир ой пикириңизди айтып койсоңуз, сиз азыр бүт Кыргызстан боюнча көрүп атат негизичи. Ордуңуздан туруп алсаңыз дагы, сизге бирден лайкты басышат. Ушул жигит красавчик экен депчи. Сөз сизден болсун, ака. Биринчиден, Русландын достору болобуз. Экинчиден, кайсы досубуз кайсыл жерде эмне эмгек кылбасын, достору дайым колдоп турабыз. Өтө сонун. Поддержкада дегендейчи. Анан ушу досубуздун дагы мындай такан бизнеси өнүгүп кетсин каалообузчу. Анан колдон келишинче жардамдашабыз. Экинчиден, эми тамак аш боюнча. Тамак аш боюнча. Боюнча кудайга шүгүр, жакшы, сонун. Поварлар дагы сонун, биякта обслуживание, кызмат дагы бул жерде жакшы кылышат. Официанттар, поварлар ошо жакшы тамак кылышат. А бул досум баардык нерсеге мындай, эмне деп коет эле, астоидил көңүл бурат да баардык Иштин баары ушул жакта нерсегечи. дең, э? Карап чыгып, баарын колунан өткүзүп, ушул жерде иштеген үчүн тез тез келип турабыз биякачы. Кимге эмне болсо дагы, досума калсын, өзүмө калсын дегендейчи, поддержка кылып дегендей. Анан ушу элди дагы чакырып кетебиз ушул жака келип тамак аш жеп ичип студенттер, мамлекеттик кызматкерлер, бизнестеги адамдар чамча келип, мына жерде отуруп, чай пай ичип кеткиле. Андан сырткары мынтип эле коллективдер отуруп заказ кылсаңыздар болот. Чоң чоң порциядагы тамак аштарды заказ кылып, чайкананын ордуна ушул жерде кафешкада отурсаңар болот. Баарын өзүбүз досум тейлеп берет. Мынакей, туугандар, өтө сонун. Калганыңыздар кошуласыздар да, сунуштайсыздар. Өтө сонун, рахмат, аке. Туугандар, эми келиңиздер, кайрадан эле биз тамакка келе турган болсок, өздөрү тамактарды көрдүңүздөр. Руслан, кел, досум. Биз эми видеону жыйынтыктайбыз. Доставкалар Ош шаары боюнча канча сомдон канчага чейин бесплатно экенин дагы көрдүңүздөр. Анан мен Русландын телефон номерлерин жазып коем, туугандар. Калган информациялар болсо, Русландан алсаңыздар болот. Эң башкысы, тойлорго дагы ушул ашканадан чыккан эмне болсо, баардыгын тең силерге заготовка кылып, солуңго даярдап берет экен. Достор, видеону максимально достор менен, туугандар менен бөлүшүп коюңуздар. Анан кошумча айткандай эле, жай келип атат, күн ысып атат. Бул жакта Руслан деген краш терраса кылып, сонун кылып ачып коюптур, летний кылыпчы. Мынакей, Руслан, свет жанабы? Ооба. Свет жанат азыр. Мынакей, туугандар, азыр секин жылтыракай кылып, жакшынакай кылып коюптур. Сиздер карасаңыздар, туугандар, мына жерге сууну чыгарып койсо, уже вообще бул жагы мощный болуп калат экен. Бул жак эми жайылмаса, бир 10-15 күндө ачылат бул жак. Азыр ачылып элек. Фонтандарды иштетип, нары жакта мороженое болот, мороженое чыгарабыз, кудай кааласа, иншалла. Анан сонун, мынакей, мүмкүн болсо, бул жактан да бир эшик ачып койгонго аракет кылып көрүшүң керек экен. Ооба. Жакшы болот экен, атайын летнийга сырттан кирип чыкканга. Туугандар, жүрүңүздөр, биз кайтадан ичкери кирели, анан видеону сиздер менен толук түрдө аяктайлы. Ушул видео силерге пайдалуу болгон болсо, Руслан Крашты жана анын досторун тааныгандар болсо, жүрөкчөнү кызартып, албетте, сөзсүз түрдө видеону жакын достор менен бөлүшүп коюңуздар. Руслан досум, анда видеону аяктадык биз анда. Туугандар, ассалому алейкум жалпыңыздарга, биз кызматтабыз.